Өздөрү көрүп атасыздар, бул күндөрү адаттан тышкары суук болуп атат. Кыргыз мындай ит өлгөн суук деп коет. Мына жылуу үйлөрдө деле ысытыш абдан кыйын болуп атат. 80%га чейин ысытса деле, Бишкектеги үйлөр жылыбай атат. Ушундай шартты өзүңүздөр көрдүңүздөр. Майлуу Суу шаары жылуу суусуз калды, суусуз калды, анан жылуулуксуз калып калды да. Эми азыр бир аз жөндөлүп келатат окшойт. Мен биринчиден ошо тегерегиндеги айыл өкмөттөгүлөргө чоң рахмат айтам. Ноокен районундагы, Ак Суу районундагы баягы кыйын мезгилде жөн калтырбай, суулардан бери алып келип жардам берди. Элибиздин ушу биримдигине чоң рахмат. Ошого себепкер болгондорго бир аз, урматтуу төрага, сиздин атыңыздан ардак грамота беребизби. Ушундай да иш кылгандарга жардам бериш керек, колдоо көрсөтүш керек. Анан экинчиден, комиссия түзүп, урматтуу төрага, депутат комиссия болобу же бул жерде президенттин өкүлү турат, межвед комиссия түзөсүздөрбү? Канча чыгаша болду, канча зыян келди, кимдер ушуга себепкер болду, алдын алса болот беле, бир тыянак чыгарып коюш керек. Мындан ары да болбойт деген кепилдик жок. Канча айылдуу конуштар бар, пункттар бар дегендей, шаарлар, айылдар бар дегендей. Анан жакында эле келет, сууга мынча төлөй кал, ысыкка мынча төлөй кал деп. Ошолорго мындай бухгалтериялык списание деп коет, эсептеп чыгарып туруп, ушундай кылсак, жеңилдик берсек, жардам берсек, ошол адилеттүү болот эле. Биринчи сунушум ушул. Экинчиси, суук күндөрү көрдүңүздөр, самолеттор кечигип учуп атты, 5-6 саатка кармалып, узакка кармалып. Өзгөчө мына эл аралык маршрут менен кетип аткандар, аларды чыгарбайт экен. Дьюти фриде, билесиздер, бир пирожки 200 сомго чейин чыкты деп атат. Ошолорду бир карап койбойлубу? Же тамак ашын бербейт экен, кайнак суу араң суранып алып келип алдык дейт. Анан бала бакыра турат, кемпир келеш турат, кары картаңдар турат. Ошолор күтүп аткан жерлер да абдан суук болуп атыптыр да. Аэропорттун жетекчилигине тапшырма берип коюңуздар, ушул жылуулугун карасын. Анан жок дегенде тамак ашын уюштуруп бериш керек да ошондой учурларда. Бул эми объективдүү форс мажор деп коет. Ушул эки сунушту айткым келип атат. Кунжанович, мен Нуржигит Кадырбековичтин оюн кичине улантып кетейин дедим эле. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына 6 күндөн бери Майлуу Суу шаарында өтө оор кырдаал болуп атат. Мен кечээ бүт баардык областтык жетекчилер менен, кабминдин замдары менен, бүт баардыгы менен кечээ байланыштым. Бирок алардын маалыматы чындыгында баягы муниципалдык кызматкерлердин маалыматы болуп атат. Эл башкача сөздү айтып атат. Бүгүн ушул маселе боюнча бир мындай жыйынтык чыгарбасак, чындыгында оор кырдаалчы. Сарканды суулар бүт баардыгы, баягы трубалар тоңуп, бүт подвалына түшүп, азыр ошо сасыктары чыгып, эл жашоого аябай шарт болбой атат. Жылуу суусу жок, муздак суусу жок, жылуулугу жок. Мына 6 күндөн бери элдер мына 3 күн, 4 күндөн бери митингге чыгып атышат. Бүгүн кабминдин төрагасы иш сапары менен Жалал Абад областунда экен. Алмазбек Акунжанович, мен сизден суранып кетем, бул киши бүгүн барып, эл менен жолугушуп, ошо муниципалдык кызматкерлердин айтканын уга бербестен, өзү барып эл менен сүйлөшсүнчү. Эл ошо чындыкты айтат, анан ошого карата жыйынтык чыгарыш керек. Мэр иштеп атабы, мэр иштебей атабы, коммуналдык службаларбы, водоканалы болобу? Бул кандай, бул даярдык эмне? Мындай 20 градус суукту эми көрүп атабызбы? Бүткүл бир шаар, мамлекетибизде 30 000 калкы бар шаар бүгүн тоңуп, суусу жок, жылуулугу жок отурат. Келгиле, бир жыйынтык чыгарайлы ушул боюнча. Мына Нуржигит Кадырбекович жакшы айтты, комиссия түзөбүзбү, кандай кылабыз? Бул боюнча акырына чейин чыгарып коюшубуз керек. Ушуну мен сизден суранып кетем, Алмазбек Акунжанович, Нурланбек Тургунбекович, бүгүн тиги кабминдин төрагасына жеткизип койгула. Кочкор Атага барат экен, Кочкор Атадан нары 25 эле километр Майлуу Суу шаары. Барып эл менен жолугушуп койсун, эл аябай күтүп атат. Кечээ дагы митингге чыгышып күтүштү, эч ким барган жок. Бирок ошол жердеги элге рахмат, дагы эле болсо ошо ноокендик биздин айыл өкмөттүн башчыларына, ошол жердеги элге рахмат, ынтымагын көрсөтүшүп, ошо элди өздөрүнүн үйүнө киргизишип, сууларын ташып берип атышат. Ушунун жыйынтыгына чыгып коелу. Чоң рахмат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Үсөнбекович менен бул боюнча сүйлөшкөм. Мен сурагам, Жалал Абад облусуна иш сапарыңыз бар экен, Майлуу Сууга барасызбы деп. Ал киши барам деген. Бул боюнча маалымат алгам. Ал киши барат, жолугат, көрөт. Жогорку Кеңештин төрагасы катары дагы мен бир топ маселелерди айткам, шайлоочулардын талаптарын айткамын. Ошол эле учурда ошол тармакты тейлеген Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Эргешевди чакырып, мен сурадым. Ал абалдын баарын айтып берди мага. Бунун баардыгын биз көзөмөлдөп атабыз, себеби дегенде шайлоочулардын талабы бар. Бул боюнча Министрлер кабинети тиешелүү иштерди жүргүзүп атышат. Албетте, анын жыйынтыгы сөзсүз каралат. Төртүнчү микрофон.